Борбор шаарыбыз Бишкектин ресторандарынын биринде Кыргызстан аялдар конгресси уюштурган 4-чү эл аралык айымдар бизнес форуму болуп өттү. Бул форум ишкер айымдарды колдоо, өнүктүрүү жана багыт берүү максатында уюштурулган. Кыргызстан аялдар конгрессинин президенти Замира Ахматылдаеванын айтымында, быйылкы иш-чара мурунку жылдарга салыштырмалуу сырттан донорлорду алып келүү менен айырмаланат. Донорлор бүгүн катышып атат. Бул донорлор кандай инвестициялар бар, кандай программалар бар, гранттык, кредиттик, кандай билим алууга кандай программалар бар. Жана обменный кандай программалар бар, окуу, билим алууга да. Мына ушулга жооп алалы деп атабыз. Ошондой эле бул иш-чара Орусия, Пакистан, Казакстан, Корея жана башка өлкөлөрдүн өкүлчүлүктөрү келип, эл аралык донорлук грантка түшүү, насыя алуу жолун көрсөтүүгө багытталган. Андан сырткары өлкөбүздүн ийгиликтүү ишкер айымдары бизнес чөйрөсүндөгү ийгиликтери менен бөлүшүп, айымдарга чоң мотивация тартуулашты. Бүгүнкү иш-чара биз үчүн аябай жакшы күн болуп турат. Анткени биз көп бул жерге өзүбүзгө керектүү мындай маалыматтарды алып атабыз, өзүбүзгө керектүү организациялар менен таанышып атабыз, ой бөлүшүп атабыз, пикир алмашып атабыз. Аябай кубанычтамын бүгүнкү иш-чарага катышканыбызга. Биздин Атаман компаниясы бул бүгүн ушул иш-чарага өзүнүн чыгарылган азыктары менен тааныштырганы катышып турабыз бүгүн. Иш-чара өлкөбүздүн соода өнөр жай палатасынын президенти Темир Аргенбаевичтин куттуктоо сөзү менен башталып, бизнес жаатында ийгиликтүү иш алып барган айымдарга алтын медалдарды тапшыруу аземи менен улантылды. Форумдун жыйынтыгы мындай болот да. Биринчиден бул өзүнчө бир талаача, жаңы байланыштар пайда болот. Ушул кээ бир ишкер айымдар өздөрүнүн тажрыйбасын айтып, багыттарды көргөзөт. Үчүнчүдөн ар түрдүү фонддор, банктар келип атат. Алар ушул аял заты боюнча кандай программалар бар, ошону таанытат. Андан кийин эң негизгиси биз ушул аял заттары башкарып аткан ишканаларды элге таанытып жеткизишибиз керек. Аналар өндүрүп аткан буюмдарды элге таанытып жеткизишибиз керек да. Иш-чаранын расмий бөлүмүнөн сырткары келген конокторго ишкер айымдардын эмгектери көрсөтүлүп, табигый продукциядан жасалган кийиздер, кийимдер, тамак аш жана таттуулардын көргөзмөсү уюштурулган. Женщины мира вперед! Бүгүнкү иш-чарага жана кыргыз айымдарынын ийгилигине күбө болгон бул таң шоула программасы НТС телеканалы.